Убакыт деген узган куштай. Мына 30 жылдын аралыгында мамлекетибизде көп өзгөрүүлөр болду, жетишкендиктер болду, кыйынчылыктар болду. Мына ошого карабастан мамлекетибиздин түптөлүшүнө, өсүүсүнө өзгөчө салым кошкон инсандар барбын. Мына ошол инсандарды башын бириктирип, бүгүн жакшынакай дасторконубуздун алдында майрамдык шан шөкөт менен, жакшы маанай менен белгилейли деген максатта баарыңыздарды ушул жерге башыңыздарды бириктирип отурабыз. Мен ойлойм, сиздердин өтөгөн эмгегиңиздер, сиздер жасаган иштер келечектеги муундар үчүн дагы өзгөчө табелик болуп, үлгү болот деп айтып кетким келет. Элеман Курманалиев.